Ассалому алейкум, Ош турак жай каналы! Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Бүгүн 22 май 2025 жыл. Бүгүн биз силерге Ош шаарыбыздын Жакшы району, Западный, Анар 19дан 2010 жылы бышаңкычтан салынган алты кабаттуу домдун биринчи этажынан ремонттору жакшы болгон эки бөлмөлүү сатылуучу квартира тууралуу маалымат бермекчибиз. Келүү дарегин айта турган болсок, сиздер Черемушка тараптан, ушул Рыспай Кадыров көчө тараптан Западный Анар жака келгениңиздерде, бул жактан «Миллион» деген мына магазинди ориентир аласыздар. Ылдый тараптан келген болсоңуздар, бул жактан Бекмамат Осмонов көчө тараптан келген болсоңуздар, ушул «Миллиондун» эле магазиндин тушунан оңго буруласыздар. Бурулганыңыздарда бул жерден мына Golden House компаниясы курган домду, Париж, арка тарабынан мына Датка, ошол домдорду көрөсүздөр. Сатылуучу домубуз ушул домдо жайгашкан. Сатылуучу квартирабыз, туугандар, ушул домдо жайгашкан. Бул жерде машинаңыздар токтоткону, парковкалары кеңири, андан тышкары балдар ойногону, балдар аянтчасы, коммуникациясы баардыгы центральный, газ, таза суу, отопление баардыгы. Андан тышкары бул жерде эки, үч мектепке жакын жайгашкан, локациясы өтө сонун. Анда эмесе ички абал менен таанышып баштасак. Сатылуучу квартирабызга да кирип келдик. Ушул темир эшиктен киргениңиздерде аурасы өтө сонун болгон эки бөлмөлүү квартирабызга киресиздер. Анда эмесе оң эшиктеги биринчи бөлмө менен тааныштырып баштасак. Бул биринчи бөлмөсү, зал, мейман күтүүчү бөлмөсү. Полдору ламинат, бойлору моющая бою, потолоктору гипсокартон, люстра, терезелери пластик. Анан бул жолунда домдо ээси айтты, отоплениясы өтө жакшы иштейт деп маалымат берди. Бул жактан күн тиет. Андан кийин бул жактан чыккандан кийинки бөлмөсү бул ашкана бөлмөсү. Ашкана бөлмөдө ашкана эмереги, андан тышкары бул жерде газовый плитасы, электрический плитасы, анан баардык ушул бөлмөнүн баардыгы кафель менен жармаштырылган, аппак, газдын счетчиги. Андан тышкары бул жерден чыксаңыздар, балкону дагы бар. Балкону мындай жакшынакай сүрөтчү болуп, айнек, терезелери пластиктен. Негизинен ремонттору жакшы, алып жашасаңыздар болот. Эми көбүнчө азыр квартирага коюп атышат. Бул жак ажаткана менен жуунуп тарануучу бөлмө бөлөк, себеби көбү Россияда иштеп, акча, инфляция болуп атат деп, квартира алып, квартира коюп, жетпеген акчасын ипотека кылып атышат, квартиранттар төлөбөйт деп. Ал деле эми негизинен жакшы. Бул жуунуп тарануучу бөлмө, аристондору баардыгы бар. Бул экинчи бөлмөсү, спальный бөлмө. Бул жактарынан полдору ламинат, терезелери пластиктен. Дос тууган уруктарга, ушул Анардан издеп жаткан тааныш билиштерге ушул видеонун ссылкасын жөнөтүп коюңуздар, лайктардан басыңыздар, комментарийден жазыңыздар. Ээси бизге комментарийге деле жооп беребиз деп маалымат берди. Кененирээк маалыматты келгениңиздерде көрөсүздөр же болбосо экрандагы номерлерге чалып байланышасыздар. Бирок биздерге сунуштайбыз, туугандар, телефондо көргөн бөлөк, келип көрүңүздөр. Келип көрсөңүздөр, сиздерге сөзсүз жагат жайгашкан жери.